Окшойт эсили, ой, калкым, бийликтин иши чекилик. Камаганың уят иш, ал акындын баркын кетирип. Акын деген улуттун бул абалтан келген намысы. Кылымда мындай болбогон акынды караңгы торго салышы. Акыйкат айткан акынды камаганыбыз жарашпайт. Банги колдонот экен деп баарыбыз талаганыбыз жарашпайт. Болоттой болгон уулубуз болоттой корчуп, кыргыздын намысын айткан зор акын. Кара кылды как жарып, калысын айткан зор акын. Абалтан элдин кыргыздай ыргагын айткан чоң акын. Кайгырган кезде кыргыздын ыйларын айткан чоң акын. Эл жегендердин ар качан сындап келген чоң акын, эсирген бийлик дегендин алырдап келген чоң акын, көрөнгөсүн абалкың ал жыйнап келген чоң акын. Акындарды камаган 30 жылда болбогон. Камайбыз деп акынды бул бийлик эмнени ойлогон? Алысты гана көрбөйт бул бийлик, ой, акындын гана кодун толгогон. Айланайын болотум, эки бала, бир кызын, болбосоң аялын эптеп жүрөт, тойбак албай. Ошондой анам болотту. Кантип наркотик сатып алды деп мындай жолго болот да, кантип анам барды деп ушундай жала жапканың шермендечилик турбайбы? Айланайын туугандар, мынакей катарда турган акындар таң аткычакты болотту чыгарбаса, күн түндөп күпүлдөп бүгүн ырдайлы. Акын деген акындар, эл акындарын сыйлайлы. Буюрса, 6 миллион кыргызда азыр 40ка жакын акын бар. Ой, эптеп септеп күн көрүп келе жатат акындар. Албетте, бирок күн көрсө дагы акындар, алар сөзү менен чынында баа жеткис байлык асылдар. Канчалаган кумтөрдү тиякта казып жатса мафия, болбосо канчалаган, ой, ошо наркотиктерди чиркин тияк жакта ташыгандар мындай чаң айтканда толтура. Бирок ошонун баарын камабай, аларды чынында жазасын бербей, жазалай боштондукка чыгарды. А бирок Матраимов дегендер чиркин кыргыздын далай далай балдарын колдоп, коргоп турарбы? Жок, алар өзүнүн кандай иш кылса да, чынында алар бийлик менен биргелип иш кылгандар турбайбы? Ал эми, айланайын акындар, булар чиркин кыргызга бир келген эле жар, бир келген байлык асылдар, буларды дайым сыйлайлы. Кенереген бийликке биз берсек деп келдик, дурус жок. Акындар наркоман эмес, мына бул айтыштан башка жумуш жок. Эгер аларга жакшылап көңүл бурбаса, анда да бизде да карап туруш жок. Азыр дагы аттиң ай акыйкат турат буулугуп, дагы элең акчаны кесер кылыш жок. Болот деген ким элең? Ал үстүндө болчу намыстын. Эгер Болотту бүгүн чыгарышпаса, менин да тилимди кесип алышсын. Болотко акындар эмес, керек болсоң 6 миллион эл калышсын. Болотту чыгарабыз деп болгон журт жыйылып барышсын. Эгер камагысы келишсе, акыйкаттын ошондой айткандарды камабай, алар эл ырысын түгөтүп чачкандарды камашсын. Тетигил каркыраган окшогон катар катар жерлерди саткандарды камашсын. Болбосо деле өрүп тийген башкага денесин саткан, акчага далай далай денесин алар саткандарды камашсын. Эл ырысын түгөтүп, дагы да кач, эл ырысын түгөтүп, чет элди көздөй, анан да качкандарды камашсын. Анан мен бир нерсени айтайын: акыйкат турса буулугуп, мен тилимди кантип тартайын? Бул жашоонун кичинең ак карасын калчайын, бир акыйкат нерсең айтайын. Болоттой болгон акынга ырайым кылсын кудайым жараткандан биринчи досума жакшылык.